Саламатсыңар арбы урматтуу кесиптештер, барыңарды ушу ийгиликке кадам медиа форумда жолугушуп атканыма аябай чоң толкундоо менен ыраазычылык айтам. Анткени мен үчүн ушу өзүмдүн кесиптештеримди көрүп жана жаңылар менен таанышканга бул мен үчүн кадам деп ойлойм. Анткени биз ойлойбуз мындай бир тажрыйбага жеткенден кийин мындай кээ бирлер токтоп калат го. Мен да кээ бирде токтоп калам, иштегим да келбей калат да. Анткени мындай бир волшебный пинок барго ошо керек болуп калат да. Түгүлүктүү медианын келечеги алдыда. Биз мындай чоң глобализация масштабка өтпөстөн биз азыр ошо жергиликтүү медиага да чоң мындай маани берип ошо жергиликтүү медианы биз өнүктүрүүгө чоң бир мындай мүмкүнчүлүктөрдү өзүбүз да түшүшүбүз керек. Барчын 2 жылдан бери иштеп келе жатат Салам медиада. Өзүнүн ийгилик сырларын бизге ачып берсин. Чакан медианын өнүгүүсү Салам радионун мисалында деген сессияны ачык деп жарыялайм. Кайыргүл эже айтып кеткендей эле Салам медианын өнүгүүсү Салам радиосунун алып барган иш чаралары тууралуу мен эми эже Салам радио баштаганда эле Салам радиосу кандай типтелген, кандай болуп Баткен облусунда жападан жалгыз бир радио ачылып калганы тууралуу айтып кетейин. Салам радио бул санариптик берүү булактары жана социалдык платформадагы СМИ тиркемелери жана Баткен облусундагы жападан жалгыз кыргыз тилдүү радио болуп саналат. Салам радиосу 2001 жылы бул Кыргыз Республикасынын Баткен облусунун Баткен шаарындагы ЮНИСЕФ эл аралык уюмунун долбоорунун колдоосунда уюшулган. Бул толеранттуулук фонду тарабынан ишке ашырылып 3 жыл бою толеранттуулук фонду Салам медианы тарбиялап өстүрүп 3 жылдан кийин Салам радиосу өзүнчө Салам радио болуп бөлүнүп өзүнүн имараты, өзүнүн 500 вольт радио берүүсү болуп бөлүнүп толеранттуулук фондунан бөлүнүп чыккан. Салам радиосу уктуруу 106.4 FM жыштыгында жаңырат. Салам радиосунда эмгектенгендер башында эле ушул историясы Кайыргүл эже айтып кеткендей Баткенге барганда биздин бийлик башчыларыбыз, чоңдор, чет мамлекеттен келгендер, конокторубуз бар эле радиого барышкан, радиодо өздөрүнүн кандай максат менен келген максат иштерини биздин радиодон чагылдырып берип жүрүшкөн. Ошол тууралуу айтып өтсөм, аябай эле сонун ийгиликтерге жетишкен. Салам радиосу бул Баткен облусунун аймагында гана эмес, Жалал Абад облусунун Таш Көмүр, Майлы Суу, Базар Коргон, Нокен жана Ала Бука райондорунда камтыйт. Тажикстандын Согди областарындагы, Өзбекстандын Фергана облусунун чек арадагы айылдарында дагы биздин бална тартат. 106.4 FM радиосу жаңырып турат. Бул радио ушу 2021 жылы типтелген болсо аябай эле кыйынчылык күндөр башынан өткөн. Мен эми тилекке каршы турмуштун бул эмес экен. Эжем өзү бөлүшүп айтып кеткенде сонун болмок, жасаган эмгеги аябай чоң болгон. Ошол 2017 жылдары радио кандай десем эми айыл региондо болгондуктан чагылган түшөт, абанын эмес аба ырайга карап аппаратуралар күйүп калган учурлар болгон. Радио өчүп 1 ай 2 ай жүрбөй калганда учурлар болуп өткөн. Бирок ошондой мезгилде деле Wi-Fi мост менен RS40 менен биригип Салам медиасы чогуу иштешип өздөрүнүн волнасыны RS40-тан берип YouTube-тан чыгарып турганга аракет кылып иштеп турушкан. Көптөгөн кыйынчылыктарды өтүп, аппараттар оңдолуп, түзөлүп келгичекти ошондой иш чаралар менен жүрүп турган. Ушул бул картинаны сиздерге айтып кетсем, бул эжем өзүнчө бир укмуш аял болгон. Ушинтип радионун мындай тосмосуна
Biz ушул жерде радио бар экендигин билдириш үчүн YouTube, Facebook ар бир эменин өзүнүн эмблемасы менен тосмого тарттырып, художниктерди чакырып, ошондой эмени дагы жарылап кетти. Бул иште бул карантинде жүргөндө жасады. Ушул жерге келгенде, мисалы, Салам радиосу ушул жерде экен деп элдер мындай жеңил таап кирсин деген жасаган ушундай кылган. Ошо 2001 жылы радио түптөлгөндө эжем биринчи ушу радиого диджей болуп барганда. Мен билем ушу эрте мененки эфирде эжем алчукчу эле. Эрте менен 6'da барып, ал мезгилде эми аппаратураны кол менен күйгүзүп, кол менен өчүрүп, ошондо таңкы эфирге эжем чыгып иштеп, аябай жакшы ийгиликтерге жетишкен да, ошонту иштеп жүргөн, анан айтат эле. Бизди барып джингл жазып келгиле деп ошко жерди дейт да, бул джингл эмне экен деп барганбыз дейт, билбейбиз дейт, региондо билбейбиз кандай экен бул эмне деп анан барып айтып, ошол жакта түшүндү. Азыр деле ошол джинглдар эжемдики радиодо жаңырып келет. Ушунчалык жакшы жазышкан экен, ушунчалык мен айтам да, бул радиодо өзү творческий инсан иштей алат экен да, өзүнүн эмгегин эмесин, жумушунду сүйгөн, өзүнүн жүрөгү менен ушул убактыны бөлгөн адамдар иштейт экен. Айрыкча региондордо, аймактык эмелерде. Себеби дегенде аймакта билесиздер, эмгек маянасы менен камсыздап туруу бул өтө эле кыйын болгондуктан, творческий эме инсандар өзү сүйүп эле мен эфиринде сагындым деп келип чыккандардын катарында болгон эжем. Ошентип иштеп жүрүп 2017 жылдары мен эми өчүп баратканда деп деле айткандан алысмын, бирок элдердин үнүнөн эле радио өчүп баратканда улукпуу радиону жандандырды, туу чокусуна чыгарды деп деле айта алабыз деген эмелерди уктум. Жана айткандай, мен ушу радиого эжем өткөндөн кийин гана келип калдым. Келгенимдин биринчи эле эмеси, менде ушул эжемдин жасаган өзүнүн сүйгөн эмгеги калып кетпесин деген эмеде келдим да. Ошончо ошо эжем өткөн мезгилде өзү 2 долбоор өткөн экен, 2 долбоорду өткөргөн экен, бирок ал долбоор жөнүндө мен эч бир билген эмесмин да. Анан Сорос фонду менен болгон долбооруну билгенмин. Эми ушундай миграцияда жүргөн ата энеси миграцияда жүргөн балдарга жардам көргөзүп, ушундай иш чараларды өткөрөбүз деген пландарыны гана уккан болчумун да. Ошол калды. Медиа диалог чоң долбоордун эмесинде бир долбоор өткөн экен. Ал дагы ЖМКлар менен жергиликтүү бийликтин, элдердин ортосундагы карым катнаштагы байланышты жакшыртуу максатында болгон долбоордо дагы аны деле, ошол 2 долбоор мени ушул эмеге, Салам медиага тартып кирди да. Себеби эжем ошончолук мындай, бул долбоорлор, ушул долбоор өтөт, мен ушундай долбоор менен баштадым дегендери болгон, бирок өзү ошол нерсени көрбөй калды да. Анан биз буга келгенде Салам медианын командасына дагы ыраазычылык билдирип кетем. Эжемдин ушул Бишкектен, Оштон чогуу иштешкен курбу досторуна ыраазычылык билдирип кетем. Көптөгөн көмөктөшүп жардамдарын беришти. Мен деле, мен айткым келет да ушул жаш журналисттерге, мен жаш болбосом деле өзүм кеч бардым барсам деле, бул сурап үйрөнгөн, бул эч бир уяты жок экен да. Мындай тартынбаш керек экен, сурай бериш керек экен, мен чала берет элем, кеч болсо деле, түн болсо деле, ушу тапкан билген ушу ии мен улукпун дос элем дегенге эле чала берет элем. Действительночу ошондой күндөрүм болду, өттү ошол күндөр, чалып ушундай долбоор өткөн экен, ушундай ушундай деп аябай көп кеңештерин алдым. Эмеден убакыттан пайдаланып ыраазычылык билдирип кетем. Азыр эми ушундай семинар окууларга келгенде эжемдин ушунчалык тааныбаган эле мындай курбу досторуга ушунчалык бир башкача бир жакшы элес калтырып кеткенин дагы деле байкап келем да. Бул жерден ошол жерди белгилеп кетким келет. Анан эжем аябай команда менен иштегенди жакшы билген. Бул командада мына ушул 2017 жылы башталган болсо, 2017 жылы проект утуп жеңип долбоорду ишти баштаганда, мына азыр колундагы балдар айтат, биз чогуу дейт, өзүбүз жасачубуз дейт да, бүт жумуштарын өзүбүз жасачубуз дейт.
Usta деле алчы эмеспиз бизде каражат жок дейт өзүбүз жасап өзүбүз бизге алып берген аппарат ушул аппараттар алып берген деле курсан болуп өзүбүз жасап өзүбүздүн колубуз менен курганбыз деп өзүнүн эмелерине айтып кетишет балдар айтат 2018 жылы дейт бир ушу колунда иштеген бала айтат кече жакында эле Ukpeje ушундай эштен кирип турле болду. Эргалы бүгүн биз бүгүндөн баштап Салам ТВ болобуз деп баштады дейт. Кантип ТВ болобуз же радио болуп турсак десе, мына Facebook баракчадан страничканы ачасын, эфирге чыгасын, саламатсыздарбы эфирде Салам ТВ деп эле чыгып баштайсын деп. Ошентип биз өзүбүзчө эле алдыбызга максат койгондо дейт. Эжем, ии ушундай кылабыз дейт болчу дейт. Биз ушундай болобуз дейт болчу дейт да. Ушундай болобуз биз ушинтип чыгабыз деп туруп Ушундай ийгиликтерди биз башыбыздан өткөргөнбүз дейт. Көпчүлүгү команданы 17-чи жылы түзгөндө деле мына арзу айтат, чалы эле ушундай Салам медианы кайра иштетели, жандайтайлы иштейли деп баарыбызды чалып чакырып, болот, айлык маяна болот, жакында болот, иштейли деп туруп эле чакырган дейт да. Биз келип иштеп баштаганбыз дейт. Анан ошол 2018-20 жылдары Интерньюз Кыргызстан Биздин главный партнер болуп, колдоп, Салам медиасы түзөлүп, эми заманбап Салам медиа компанияга айланды. 2018-20 жылдары колдоп, ошол жылдары мына Интерньюздун колдоосу менен Интерньюз менен аябай эле тыгыз байланышта иштеп, өзүбүздүн эмелер аппараттар алмашып көптөгөн ийгиликтерге жетиштик. Бул жерде Салам медианын биз интернет менен бир болгондо өзүнүн сайтын ачтык. Facebook баракчалары ачылды, YouTube каналы ачылды, Instagram, Одноклассник баракчалары ачылып, өзүнчө Салам медиа компаниясы болуп чыкты. Ушул Салам медиа компаниясында аз убакыттын ичинде Facebook баракчасында 5000'den ашык катталуучулары, YouTube'da 70000'den ашык катталуучусу, Instagram'da 1000'den ашуун, Одноклассникте 823 кишиден ашык катталуучулары катталып келет. Мен бул жерде аймактык медиада бул ушул эмен айтканда айткым келет. Кадр маселеси өтө чоң проблема болот да. Кадр маселесинин проблемасы биз азыр сайтты алып барган сайт бар түзүлгөн ошо сайтта иштегенге кадр маселеси курч болот. Кадр тапсаң ага айлык маянасын чыгарып берген стабильный зарплата бере албаган учурлар көп болот. Ошондуктан көп эмелер калып кетет. Анан бул жерде эмнени айткым келет? Бул Салам радиосунда айылдык медиа аймактык медиа компанияларда бул дагы бир киреше деп айтсак болот. Бул YouTube каналы болуп эсептелет да. YouTube каналдан деле кирешени тапса болот. Мына жерде мен азыр 3 айлык эмени көрсөткөнмүн. Июнь, июль, август деп. Бизде азыр YouTube'тан киреше көп деп айта албаймын, бирок ушул да болсо биз үчүн өтө чоң ийгилик. Себеби ии биздин каналда ушундай киреше акча түшүп баштаптыр деп балдардын дагы баардыгы бүт Салам медиа командасынын ийгилиги байкалат да. Мен айтам, ой молодцы, аябай сонун болуптур деп ушунан түшкөн кирешени биз өзүбүз радиого жумшайбыз, анан YouTube'тан акча келди дегенде эле өзүбүздүн чакан команда менен праздник уюштуруп беребиз. Ошол күнү эле түнү праздник уюштуруп ушундай кечелерди өткөрүп турабыз. Ошол дагы бир эме болуп кетет. Анан команда жөнүндө айтып кетсем, командабыз сонун. Радиого келген эле киши келгенде мен айтам да, баары эле бул жерде бир эле тармакта иштеп калбашыңар керек. Оператор болуп келсең деле сен оператор диджейлик кылып развлекательный передачага чыкканга аракет кыл, чыга бер дейбиз да. Себеби айтып атпаймынбы, ошол эле барып эле дагы ошол эмеге айлык маянасына таңалып такалып калат дагы. Көпчүлүк кадрлар
миграцияга кетип калган учурлар көп болот да. Ошон үчүн чыга бергиле, сен деле кошулуп чыга бер развлекательный программага деп оператор болуп келсен деле. Көпчүлүк балдарды эмеге развлекательный передачаларга диджей катары чыгарганга аракет кылып турабыз. Анан диджейлерди съемкага чыгарып жүргөнгө аракет кылабыз. Бошобой жатат. Съемкага барып жеңил эле тартып келсеңер болот деп. Ар биринин өзүнүн эмеси, баарыбыз бирдей иштешибиз керек, бир жасашыбыз керек деп. Бир киши отурса деле Салам радиосунда чуркап кирип, диджейлигин деле аткара берет. Чака чыгып, сайтка мынаны таштап койчу, пожалуйста, десең, чуркап барып чыгарып деле кое алат да. Эми аймакта ошондой болуп калат экен. Официально бирөөнү байлап отургузуп иштетиш өтө эле оор болуп калат. Ошол командабызды көптөгөн ийгиликтерге кантип жетесиңер дегенде, биз онлайн окуулар азыр пандемияга байланыштуу онлайн окуу болгондо, мага ушундай ссылка келгенде эле баарына таратып коем, группага таштаймын. Эй, буга биз обязательно киришибиз керек экен. Бул бизди мына-мына долбоорго керек. Калп болсо деле ошентип берем, ушул долбоорго керек. Ушундан жакшы өтсөк биз долбоор утабыз десең, элдин баары киришет. Командан баары киришет, сөзсүз кирип, ошол жерден кичине нерсе де болсо деле убактыңарды бөлүп алгыла, кулагыңарга салып коюп отургула. Таанышпасаң деле кыргыз тилинде экен, орус тилинде экен деп сурап калышат. Кыргыз тилби, орус тилби кире бергиле, сен энен эч ким сурабайт. Просто угасыңар, маалымат аласыңар деп туруп, баарыны киргизгенге аракет кылабыз. Баарыны киргиле деп суранабыз, ошондой киришет. Анан биз Салам медиасы ошол 2019-20 жылдары өзүнүн авторский эмелери программаларыбыз чыкты. Бул ден соолук программабыз бир жумасына бир жолу чыгып турат. Бул деле ушул программалар деле YouTube каналдын, Салам медиа өзүбүздүн бардык эле каналдарыбыздын өсүшүнө чоң эле себеп болот. Себеби издеп кеңеш издегендер көпчүлүк ушундай кирип калышат да. Мен бул ден соолук эфирибиздин ушунчалык пайдалуулугуну кандай байкайм десем, башка эле эфир алып отурсам чалышат да. Мен атам ооруп атты эле, сиздерди көрүп калдым эле депчи. Ошондо мен айтам да, бул элге эң эле керектүү эфирди алган экенбиз деп. Ошол бул жерде деле такалгым келет мен кадр маселесиге. Биздин дарыгерлерди чакыргандагы аябай көйгөйдү жаратат да. Дарыгерди чакырышты эле аябай кыйын болот. Аймактарда дарыгерлер азыркы учурда, пандемия учурунда дагы кыйынчылыктарды туудуруп келип атат. Бирок ошондой болсо деле түз эфирде элдер менен баарлашып, кеңештерин алып бөлүшөт. Бул дагы автордук программабыз ар жума сайын болот. Ыйман сааты деп эмеден казыяттан молдолорду чакырып туруп, ушул жарым сааттык бир жумада жума күнү боло турган эфирибиз бар. Бул деле өзүнүн көрөрмандары бар, өзүнүн угуучулары бар, өзүнүн көргөн эмелери бар. А бул эртең мененки бир жумада ошо 5 күн чыга турган эфирибиз Дошашке эфир. Бул эфир өзү радиодон гана жаңырат. Бирок бизде коноктор келгенде, спонсорский оюндар болгон мезгилде түз эфирге буну дагы беребиз. Бул жерде азыр Мегаком компаниясынын приздери менен түз байланышта эфир жүрүп аткан учуру. Анан элдерди ушу элдерге оюн зоок уюштурганга акча жок мезгилдер көп болот, андай болуп эле келет. Ошондо биз компаниялар менен баарлашып, алар менен келишим түзүп, белек бекчектерине чыгарып, ушул эфирде аларды кандай десем элге жайылтканга аракет кылабыз да. Булар өздөрүнүн суроолорун алып келишет. Мегаком компаниясы ушу Мегаком боюнча өздөрүнүн суроолору менен таратып, ушундай развлекательный эфирлерибиз болуп турат. Бул дагы элдердин кызыгуусун арттырат. Анан дагы бир киреше, бул кантип киреше деп деле айтпаймын, бул киреше эмес, бул ушул аймактык медианы жайылтуу да. Өзү мисалы кандай десем, Салам медианы элдин баарына билдирүү, Салам медиа бар экенин билдирүү максатында 2019-2018 жылы башталган ушу эжем өзү уюштуруп
Салам Эверс, мықтылардың мықтысы атту сынақты ұйыштырған. Бұл сынақта Салам медиасы алдыға жылудағы бірекі тепкішті басып өтті деп деле айталам. Ушул сынақтан кейін көптөгөн катталуучулары, қызығып уккандар элдерде аябай көп болгон. Бул сынак жылдын аягында өтөт. Жылдын аягында ошо бир жылдык Баткен областы боюнча мыктылардын мыктысы, мыкты жетекчи, мыкты ууз, мээримдүү эне деген номинациялар менен ушундай эмен ушундай мероприятие дейм чоң иш-чараны өткөрүп келген 2018-жылы башталып 2019 уланды. 2020 ошо эжем кайтыш болуп калып биз эми кыла албай калдык, өткөрө албай калдык. Быйыл буюрса уже декабрь айына пландап жатабыз. Декабрдын 20-ларында Салам Эверс 2021-ди уюштурабыз деген эми пландарыбыз бар. Бул алдыга койгон план. Бул ушул аймакта аймактык элдерге ушундай чоң мероприятие бул керек деп эсептеймин. Аймакта эс алганга деле өзүнүн эмгегини бөлүшкөнгө деле мисалы бир кандай десем бир окуу борбору болсо окуу борбору ушул мааракеге келип өзүнүн бар экендигини дагы даңазалап билдирип кетет. Бул кандай өтөт? Бул жерге биз номинацияга элдерди бир ай каттоо жүрөт. Бир ай каттоо жүргөндө бир ай голос жыйнашат. YouTube аркылуу түз байланышта голос жыйнашып, жеңген ошол ким канчалык лайк алып, ким канчалык өзүнө бийик эмеге жеткендер ушундай номинациялар менен сыйланып өткөрүлөт. Аймактык медиа бүгүн жана эртең дегенде биз өзүбүз Салам медиасы Даназат фондубуз дагы бар дагы биз чогуу долбоорлорду ушул аймактык медианы окутканга көп гражданский общество менен карым катнашты аябай тыгыз байланышта бирге долбоорлорду иштегенге аракет кылабыз дагы бизде окуулар эмелерди өткөрүп турабыз иш чараларды өз өткөрүп турабыз ошол долбоорлордун алкагында биз ушул Бишкектен Оштон тренерлерди чакырып өзүбүздүн айылдагы Баткен областындагы журналисттердин элин алдыга умтулканга дагы мүмкүнчүлүк түзүп ошондой иш чараларды дагы өткөрүп турабыз. Биздин азыр биздин кызматтарды айтып кетейин. Эми аймакта радио социалдык медиа жарнамаларды берип чыгарса болот. Эми өзүңүздөр билесиздер, жарнама менен аймактык медиада жашоо мындай жакшы болот деп айта албайбыз. Баарыңыздар эле билсеңиздер керек, жарнаманы аймакта жакшы беришпейт. Бирок ошондой болсо деле бул дагы кандайдыр бир алдыга жылат да, бизди эл кызыгып ошол жарнаманы уккан үчүн деле көптүгү көрүп калышы күтүлөт. Аудио материалдарды жасап беребиз, өзүбүздүн имаратта ошондой иш чара эмебиз бар. Фото, видео тартып, аларды деле жасап беришет балдар бар. Дагы кичине сүрдөн атам. Анан бул биздин компанияны эмне үчүн тандасаңар деген биздин ийгиликтерди жазып койгон. Аракет кыл, бул сапаттуу жана заманбап биздин компания, көп форматтуу медиа деп өзүбүздү даңазалап ушундай эмне үчүн бизди тандашыңар керек деген эмеде жасап койду балдар. Анан бул жерде мен дагы бир эмени айткым келет. Ушу эжемдин ишини улантканга азыр баласы улантып кетип атат. Баласы өзү ушу творческий болгондуктан өзүнүн аудио запись жаза турган студиясыны түздү жакында. Студиясыны түзүп ошону деле айтам да, мен ушунчалык биздин балдардын аппаратурасы бар, жасай турган эмелери, ырларды келип ырдаса тазалап чыгара турган мүмкүнчүлүктөрү бар. Бирок ошого бизде
кардар жок да, ошону жасап бергиле деп келген аймактарда көптөгөн эмеде бизде кардар жок болуп калат экен. Биз жумушубузду мындайча айтканда айылда сатыш аябай эле кыйын болуп калат экен. Биздин кызмат эмести сатыш аябай эле кыйын, бирок бул дагы мен ойлоймун, сала медианын өнүгүүсүнө чоң эле өбөлгө түзөт. Азыр биз аудио записьтерди башка жака барып даярдабайбыз, өзүбүздүн студияда отуруп даярдайбыз. Анан ошо керек болсо сиздерге деле айтып коймокмун, баткенде жумушуңуздар болсо барып биздин студия менен колдонуп баарлашсаңыздар болот. Бул жерде мен өзүбүздүн даректерди калтырып кеттим. Анан дагы бир нерсе, бул салам аймактык медиаларда сөзсүз WhatsApp номер, түз байланышка номерлерди койгон, бул эң эле эме экен. Ошол жака суроо жооптор, чалуулар болуп турат. Анан жана мен айткандай, бул кадр маселеси чоң, кадр маселеси чоң көйгөй болуп атат деп атпаймынбы? Ошол көйгөйдү аябай эле жаратат экен. СММшик бизге, сала медиага азыр аябай эле керек да. Мен мисалы сайт турат, ошол сайтка өзүм отуруп чыгарайын, чыгарат жасагым келет, бирок ошол нерсе менин колумдан келбейт азыр. Ошончолук жасагым келет да, бирок анан ошо кичине кадр эме зарплата төлөп бере албагандыктан көптөгөн бар нерселерибиз мындай өспөй жок эмес, бирок мындай кандай десем акырындык менен жүрүп жатат. Ошо рахмат сиздерге, угуп бергениңиздерге. Орчундуу маселе ошол мезгилде айтпадымбы жана аппаратура башташ, ошо жерге кирип эмне кылабыз, кантип ал мезгилде эми мына СММ деген өнүгүп бараткан мезгил. Радио менен эле эч бир чектелген болбой калганда бул өзүнүн жана эле айткандай ТВ деп чыга бергиле деп туруп дагы бул дагы эң алдыңкы кадам болгондо прямой эфирге силер кантип чыгат элек десе, ой мындай эле телефонду коюп кой, прямой эфирге коюп туруп эле салам Баткен ТВдан деп эле чыга бергиле деп ошондой эмеде өздөрүнүн бир бирине, команданын бир бирине болгон ишеничи. Анан ошончолук айыл жергесиндеги балдардын, ошо иштеген балдардын эч бир жок мен уста эмесмин деген эмес да, баары эле жапа тырмак, биз ушинтебиз, биз мындай болобуз дегенде. Азыр балдар менен иштеген балдар менен сүйлөшсөм айтышат да, эжемдин эмеси планы биз баштаганда эле биз ушундай болобуз дечү эле, ушундай кылышыбыз керек дебейт эле ал дейт да, биз ушундай болобуз, ушуга жетебиз дегенде эле ушундай болот экенбиз да деп баштайт элек биз дагы дейт да, биз ушундай болуп калышыбыз керек экен деп баштайт элек дейт. Ошентип биз ТВ болобуз, биз чыгабыз элге, мынтип чыгабыз деп отуруп азыр өзүбүздүн ютуб канал, фейсбук баракчалардан чыгышат да. Бул дагы чоң эле эмеге жеткен. Азыр сала медиага баргандар, мурда иштеп кетип баргандар барганда таң калышат. Кирип туруп эле мынал жакта болчу го эфир дешет да. Бул жакта бир эле микрофон турган, бир эле ушундай компьютер турган, болду ошону менен алып чыкканбыз дешет да. Эч бир эч нерсе жок болчу деп мурда иштеп кеткен диджейлер дагы барып таң калат. Азыр ютубтан карап туруп мындай карап таң калып, вживую киргенде дагы башкача болуп кетет экенсиң деп ошондой эмелери сезимди, алардын сезимине, алардын эмелерин көрүп туруп мен өзүмчө эле курсан болуп ушунчалык эжем өйдө деңгээлге жеткирип кеткендигине баягындай кандай десем баалап кетем да. Бир эки ооз сөзү менен эле айтсам мен үчүн бул чоң бакыт, чоң бакыт деп айтам да, айткан нерсесиге жеткириптир деген нерселерди угам да. Эң негизги бул жерде мен үчүн ийгилик сырлары билесиңер эмнеде мен ойлойм. Булар лидерлик сапаты аябай күчтүү болду. Чын эле Улукбек Амирова ушунча энергиясы толуп ташып аткан инсан деп мен ойлойм. Андан тышкары такыр эчтекеден тажач эмес да. Ооба ал көрчү кээ бир жерде деген мындай болбой калган учурлар деле болчу да, муну баштайбыз дейт, бирок болбой калган учурлар деле болчу да, бирок ал деген баарын таштап койбой, жок биз жасайбыз, биз эметишибиз керек, иштешибиз керек, биз өнүгүшүбүз керек деп. Анан карабайсыңарбы, бир эле форматты алып барбай көп түрдүү форматты алып баратыштыр булар.
Мен ойлойм, ушул да биз үчүн да бир үлгү болушубуз керек. Анткени биз ойлойбуз да, жок, биз радиобуз, мына ошо менен эле чектелебиз. Же биз деген гезит тилебиз, бүттү гезит. Gezitim var, boldu başka işte ki mağa gereği yok degen bolat ko bize başka işte ki jasavaylı ol, uşumeyen alık bu gezit kele jetişeli, je radyo kele jetişeli, uşule jetiş, uşu kele jetişivalalı degen oylar payda olat mes be. Salam medya dağı studiya, Bişkek'teki Европа Плюс'ta bar boluşu mümkün. Birok göyle radyolarda mınday zamanbap studiya yok. Анткени интернет уюму чоң бир жардам берип, институционалдык долбоорго кирсеңер керек, ошо долбоорун аркылуу чоң студияга булар ээ болушту да. Ошол студияда жасап аткан нерсенин баары деген бизге да, биз мындай республикалыкта отурган мындай Бишкекте отурган журналисттерге да таасир берди. Анткени Баткенде чыр чатак болгондо биз Салам медиага чалчубуз. Улук бүү, пожалуйста, бизге жардам бергиле, бизге деген силердин жасап аткан мындай видеоңор керек болуп атат, бөлүшкүлө, биз ссылка менен беребиз, айтабыз, Салам медиа бизге берди дейбиз, анан конечно дейт, алар деген эч качан жок деп айтчу эмес да. Эми азыркы учурда мисалы канча журналисттиңер иштейт, анан аларга айлыкты кайсы жерден аласыңар? Анан эгер грант жок болуп калса, ушул чакан аймактык жымыкаларды өстүрүүнү кандай стратегиясы бар да ошону өстүрүүнүн? Ошол бул суроо. Анан дагы бир суроом бар. Силердин программаларыңардын ичинен эл ичинде абдан популярдуусу кайсы? Ошол боюнча анализ жүргүзөсүңөрбү? Чындыгында долбоор жок болуп калганда айлык маяна жок болуп калат да. Бизде өзү 10 киши штатта катталат. Азыркы учурда бар алар эми кандай десем айылдын эли ушунчалык кандай жөнөкөйбүз, бир бирибизге түшүнүктүүбүз дейм да, айткан эми сураган нерсебизди мындай кыла турган жумушубузду эч бир аяшпайт да. Мен мисалы азыр журналист керек болуп сайтка бир материал керек болсо деле ал журналисттин менде зарплата албаса деле эми штатта бар ал катталат и мага ушул маалыматты жиберем, ушуну мындай форматын түзүп чыгарып койсом, ушул жерде өзүбүздүн отурган балдар чыгарып сайтка жайгаштырып койсун деп суранамын да. Анан кийин азыркы моментте 10 киши иштейт деген менен бизде 6-6 иштей атабыз. Азыркы болуп жаткан долбоордо 6 эле сотрудникибиз бар. Бирок ошондо деле биз свободный түзүп бергенбиз. Бизде иштеген диджейлер өздөрү кошумча той маарекелерди алып барып деле ашыкча өздөрүнө кирешени алышат. Ошондой эле эмеде башка ЖМКларда дагы иштешет. Бизге обязательно бизде саат мынчадан мынчага чейин отур деген эме жок да. Келип жумушуңду бүтүрдүңбү, жумуш кылдыңбы? Долбоор боюнча ушундай мезгилде эфирге чыктыңбы, кете бересиң, жаңылыктар болсо таштай бересиң. Эми мен өзүм жаңы баргандыктан көпчүлүктө өзүбүздүн командадагыларга айтам: биз чыгарган нерсени карап тургула, анан мен өзүм личникама чалып айтып койгула, комментарийге жазбай деп дагы суранып жүргөн күндөрүм аябай эле көп болду. Потому что өзүм жаңы баргандан көп нерсени билбегендиктен ошол нерсени айтып суранып азыр деле айтам, ыраазычылык билдирем баарына эле. Кызматташып, иштешип жүргөн инсандар эч бир бизден эмесин аяган жок, жардамын аяган жок. Эжем кеткен болгондон кийин мен азыр эмнеге өкүнөм? Facebook баракчабыз 2020 жылы биздин Facebook баракчабыз, аккаунтубуз алынып калды да. Жок болуп калды Салам медиа. Жок болуп калган жок, биз өзүбүз кире албай калдык. Ушу кандай эмеде болуп калды? Урдап алып койду дей ушундай болот экен, жок болуп калды, башынан эме кылдык, ачтык. Ошондо мен өзүм деле эжем жүргөндө Facebook'тан эжемди көрчүмүн да, Салам медиада бул жерде жүрөт, ал жерде жүрөт деп, ошол жерде погоданы деле, жакшы күндү, жакшы маанайды деле Баткендеги болгон нерсени Facebook'тан сонун чыгарып турчу. Азыр балдардан да суранам да, мен колумдан келбей атат, силер ушундай кылгылачы дедим, бирок ошол нерсеге бара албай атабыз да, жете албай атабыз. Бул жетебиз деген эмебиз, максатыбыз. Ошол баарына свободный
график түзүп бергенбиз, ишке каалаган мезгилде келип иштерин бүтүрүп кеткенге, анан өздөрүнүн жумуштары болсо деле биздин радио студияда кеңири кенен жасап алышат. Анан реклама жок болсо деле мен айтам, ким миң реклама таап келсең, ошодон дагы аласыңар. Жасай бересиңер, аласыңар айлык маяна зарплатадан тышкары депчи. Ошон үчүн айтат элем, бул аймакта долбоор жазгандан кийин долбоор өттү, 6 айлыкпы, 1 жылдыкпы долбоор өткөндөн кийин деле болду, всё, 6 ай укташ керек деген нерсе болбош керек экен. Болду, балдарга эмеге бизде уже жумуш бар деп. Ал туура эмес экен. Биз мен өзүм азыр Салам медиасы долбоор жазган кишилер менен дагы иштеймин. Суранамын, долбоор жазайлы, силерге ушундай төлөп берем. Өзүм ошондой форматта иштеп келатабыз да, аймакта өзү бар эле отуруп, өзү долбоор жазып, өзү иштеп кала албайт да. Ар бир адистин өзүнүн орду бар да. Ошон үчүн бизде нештатный эле мындай иштегендер толтура. И ушул форматта жазсаңыз деп 2-3-өсүнө таштаймын келген ссылкалардычы. Анан кимдикке өтүп кетсе, ошону менен иштеп кетебиз да, бул алдыда кеткен эмелер болот. Ошол анан дагы кызыктуу эфир деген кызыктуу эфир бизде ачык микрофондор болот. Эң эле бизди өкүндүргөнү бул. Билбейм, же биздин команда жакшы чыгара албай атабызбы? Мисалы, чыр болсо, ошонун просмотру мынанча болуп кетет да. Таң калабыз ошол нерсегечи, 100 миңден ашып кетет, 200 миңге жетип калат. Сразу ошондой болуп калат. Сразу ошондой болуп калат да. Азыр мен сайтка эми секрет эмес айтып кое берейин. Сайтка пресс-катчылардан группага ушундай маалыматтар келгенде, балдарды айтам да, таяр маалымат келди, пожалуйста, сайтка жүктөп койгула, фейсбукка жүктөп. Эми бул урдаган деле эмес, эми Баткен медиа болгон, Баткендеги Салам медиа болгондон кийин Баткендегини чыгарышыбыз керек. Бирок мен өзүм каалайт элем да, ушуну өзүбүз дагы өзүбүздүн эме кылып чыгарганды мен каалаймын. Бирок ал нерсени биз азыр кыла албайбыз да. Ошон үчүн группага келгенде чыгарып тургула, сүрөтү менен деле сайтка чыгаргыла, фейсбукка баракчага чыгаргыла деп баягы өчүп калбаш үчүн гана ошондой чыгарып турабыз. Азыркы мезгилде ошондой чыгарабыз. Анан чыр болду, жоголду деген нерселерге аябай көрүүчү көп болот экен. Буну балдар карап турушат, YouTube'тан деле карап турушат. Эже, мына мынанча креше таап келиптир. Бул элдерде өзүбүз деле ошондой болуп калдык болуш керек. Мындай телефонду ачканыбызда эле сразу бир жаман нерсеге киргенге аракет кылатабыз. Азыр ушул жерде бир нерсеге бөлүшүп кетким келет. Мен окуп баштаганда медиака долбоорунда азыр эме чечимдер журналистикасында студент болуп окуп атам өзүм. Уже 5-6 ай болуп калды. Кыла албайм мен эмеге эфирге чыгып сүйлөй албайм дейт элем да. Эжем аябай көп айтат эле. Таңкы эфирге чыгып койсоң үнүң эле чыгат. Сени эч ким көрбөйт десе деле чыкпайт элем да. Азыр ушунчалык эме кылам, арман кыламын, ошондо чогуу чыксам кандай болот эле депчи, чогуу чыксам кандай болот эле, чогуу бир эки эфирди алып барсам кандай болот. Эми буну айттым. Рахмат. YouTube каналдан. Ооба, түшөт жана көрсөтүп кетпедимби? 4 бул биздин эң алдыңкы көрсөткүчүбүз дейинби? $400 түшөбү YouTube каналдан. 3 айда. А, 3 айда? 3 айда. Алдыңкы көрсөткүч булчу. Кээ бирде жок болуп калат. Кээ бирде түшүп калат. Бирок бул дагы биз үчүн ийгилик да. Азыркы койгон максаттарыбызда биз ушул 100 миңден ашырып күмүш эмесине, кнопкасына жетүү максатыбыз бар. Аны 100 миңден эле ашсак бизге подписчик өзү келе бере тургандай сезилет. Ошондой ойлойбуз да биз азыр өзүбүзчө элечи. 100 эле жетип алсаңар каганы жеңил болот балдар деп коем. Бир жумада бир жолу, 2-3 күндө бир жолу сөзсүз группага балдар тартып, эй карагыздар биз мынча болуп калыптыз деп бир бирибизге мактоо эмелерини группада айтышып турабыз, бир бирибизди мактап турабыз. Өзүбүздүн ийгилигибизди көргөзүп турабыз да. Секрет болбосо да, канча километр ахват силердин эмеңер, анан бир жылга жыштыгына канча төлөйсүңөр? Секрет деп коем. Канча ахват дегенде жана башында айтып кеттим го,
зона ахватта Таджикстанга жетет. Таджикстанга жетет. Өзбекстандын согди областарында дагы эмелеринде камтып кетет. Чек арадагы аймактарды камтып кетет. Баткен полностью, бүт ахват. Баткен полностью камтыйт ооба. Анан кийин кээ бир жерлерде мындай эме болуп калат да. Тоолу аймактарда айылдарда тартпай калат. Ошо мезгилдерге, ошол айылдарда тартпагандыктан мына YouTube канал деген ошонун эмеси да, YouTube каналдан көрсө болот. Бүт эле дүйнө жүзү көрсө болот да. Анан өзү бизде планыбыз бар. Кадамжай Кызылкияга буйурса ушундай эмени кылабыз дегенчи. Бул пландарыбыз толуп тура деп кой. Эми ишке ашып эме кылат деген пландарыбыз бар, ойлорубуз бар. Суроо мындай да. Азыр глобализация шартында аймактык ЖМКлар аман калабы? Келечеги барбы? Мен чын айтканда азыр глобалдык интернет деген угуп атасыз. Илон Маск бүт мировой интернет кылат. Силер айтып атасыңар 150 км менен. Ал весь мир. Да? То есть технически вы уже перешли, карасам, YouTube-ка өтүп кеттисиңер, Facebook-ка өтүп кеттисиңер. Азыркы учурда аймактык ЖМКлар чоң монстрларга Facebook чоң-чоң платформаларга проигрывает, правильно? Потому что ошо чоң-чоң глобальный эмелер келсе, силер аман каласыңарбы? Кантип ушуну, может быть, используйте их технологии, чтобы уже развивать, да? Технически уже радио уйдет, я могу сказать, что уйдет в прошлое, через 10 лет уже. Если Илон Маск уже отправил, жиберди да, үстүнө чө, 100 пе, канча, 200 пе, эми мировой интернет болуп калат деп айтып атат. Ушул жөнүндө оюңуз кандай? Анан кантип аймактык ЖМКлар мындай аман калабы, каяктан акча табат, ушу бюджет деген сөздөр болуп атпайбы, силерден кечкиле суроп атпайбы? Ошол нерсени айтып берсеңер, оюңузду. Рахмат. Радио эми мен ойлойм да, бул сиз айтып атпайсызбы, азыр YouTube интернет эмелер болот депчи, бирок баары бир радиону угушат. Радио болуш керек. Айылдарда обязательно болуш керек, тартат. Мен өзүм эле жашаган Кара Булак айылында 5-6 үйдүн эми соседтер менен эле болгондо обязательно радиосу жаңырып турат да. Радио турат. Радио өчпөйт деп деле айтам мен. Ооба, болушу мүмкүн. Эми радионун кандай десем, радионун келечеги сузгундашы мүмкүн, бирок радио өчпөйт. Радио болуп эле кете берет. Бул элемент таксисттер деле көпчүлүгү кээ бир жаңылык угуп радио угуп кеткиси келет. Эми жаштар гана музыка коюп албаса, менимче бул өчпөйт радио. Анан кийин окуу, сиз кантип өнүгөсүңөр дегенде, окуу керек. Окуу эле биз азыр именно азыр SMM деп атпаймынбы, ошол тармакта деле биз аймактык медиаларда көптөгөн окууларга жибергенге келгенге аракет кылабыз да, окууга чыкканга аракет кылабыз ар дайым элечи. Чыгып ошол жактан алып өнүгүп кеткенге аракет кылабыз. Азыр эле айттым го, мен стипендиант чечимдер журналистикасында стипендиант болгондуктан бул жаңы бир эме болот экен да, журналисттер үчүнчү, биз үчүн деле ошондой болду. Бир эле чырды чагылдырып койбой, же бир эле кемчиликти чагылдырып койбой, ошол кемчиликтин, ошол проблеманын чечимини кошо берүү болуп саналат экен дагы. Бул аябай эле жакшы тепкичеп болуп саналат экен. Журналисттер эми кандай десем, жаман нерсени аябай көп чагылдырып, мындай чагымчыл келесиңер деген бийлик тараптан деле, бизнесмен болосо ошол тараптан деле сунуш эмелер чыкканда мына чечимдер журналистикасы басып өтүп кетет экен да. Ошон үчүн баарыны бирдей аймактап алып өтүш керек экен. Биз да өзүбүз саламыбызды кошуп, жанакы өзүбүз ачкан чакан медиабызды алдыга сүрөсөк, ошондо гана ийгиликке биз баардыгыбыз жетебиз. Чоң ыраазычылык билдирем сизге, Гүлбарчын, аябай жакшы сессия болуп берди деп ойлойм. Силерге да чоң ыраазычылык, аябай активдештүү биз менен баарлаштыңар. Баардыгыңызга чоң ийгилик.